Мен айтам, эмне үчүн 80 жыл жашап, анан көз жумуп бир күндө көмүлсө болбойбу? Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Мен сиздер менен бир ой жөнүндө сүйлөшкүм келет. Тагыраак айтканда, төрөлүү жашоо жана өлүм. Мына ушул ортолукта бир процесс, жараян бар жана ага биз жакшы маани бере бербейт экенбиз дайым. Балким бул жөнүндө ойлонобуз, кандайдыр бир убакытка эстен чыкканга чейин балким бул жөнүндө угабыз, балким байкап да жүрөбүз, бирок буга сүңгүп маани бербейт экенбиз. Азыр мен ушул жөнүндө сиздерге өзүмдүн оюмду айткым келет. Билесиңер, мен ушул ой мага келген учурда мен аябай түйшөлгөм. Мен аябай ушул ой кыйнаган жана кандайдыр чечкиндүү секириктерге, чечкиндүү кадамдарга барууга зор түрткү берген. Балким азыр да сиздерге ушул мен айта турган ой жашооңуздарда бир түйшүктөн, бир сенектен чыгууга жардам бериши ыктымал. Анда кеттик. Аллах субханаху ва таала адамды 9 ай бою энесинин жатынында жаратат, жана мына ошол учурда адамдын канча жыл жашайт ажалын белгилейт. Мисалы үчүн кимдир бирөөгө 50 жыл, кимдир бирөөгө 60 жыл, 70-80 жаш белгилеши мүмкүн. Жана ошол белгилеген учур келгенде адам көз жумат. Мисалы үчүн айтайлы, орто эсеп менен бир 80 жыл өмүр берген болсо, адам мына ошол 80 жыл мөөнөтү, айы, күнү, сааты, мүнөтү көз ирмеми келди, бир да секунда, бир да көз ирмем нары же бери жылдыра албайт. Ушул ажал келди. Эми мына ушул учур жылдар, айлар, күндөр, сааттар, эгер биз ушу күндөргө бөлүп карай турган болсок, караңыздар, өзүнчө бир керемет жашоо пайда болот. Мына ушул жашоо мен мындай деп элестетем, мына ушул 80 жылды күндөргө бөлүп карай турган болсок, жанагы билесиңер, мындай бир жыртма календар болот эле. Азыр барбы билбейм, жыртма календар күн сайын ушинтип бир барагын жыртабыз, жана күн сайын ушу барагын жыртып, артында жазуулары болот календардын, аны да окуп коебуз. Жана ушул календарлардын өтө кызыктуулугу ошонун артында бир маалыматы бар эле. Бүгүн мындай деген күн, бүгүн мындай майрам, же болбосо тамакты кантип даярдаш керек, же болбосо мына элдин салты ушундай деп, ушундай бир календарлар бар эле. Азыр да чыгып калат. Мен мына ушул өмүрдү ушул календарда элестетем. Эмнеге? Караңыздар, ушул календардын барагы ушул жакта белгиленди. Ушунча барактан турган календарыбыз бар. Ушунча жылдык, ар бир жылын 365 күнгө белгилесек, ушун 80 болсо, 80 жылга көбөйтсөк, ушунча бир барагы бар. Ушундай бир календар бизге төрөлөр замат берилди, жана эң кызыгы күндө Аллах Таала ушу бизге белгилеген календардан бир барактан үзүп биздин колубузга берет. Көзүбүздү ушундай ачтык, бир барагы үзүлүп колубузга келди. Мусулман адам көзүн ачып, алхамдулиллахи ахяна бадама аматана ва илейхи нушур. Аллахым, сага шүгүр айтам, сага мактоо болсун, мен сага ыраазымын, рахмат, мындай айтканда, сен ушу мага бүгүнкү күндү ырооладың. Мен өлүмдөн кайра тирилттиң деген мааниде дуаны кылып ордунан турат, жана алдыга коюлган 24 саат мына ушу календар менен берилет. Мен ушундай элестетем. Бул календардын ичинде эмне бар десе, бүт мүмкүнчүлүктөр бар. Бүгүнкү күндү бактылуу жашоо үчүн бүт мүмкүнчүлүктөр бар экен. Сүйүү да бар ичинде, кайгыруу да бар ичинде, ырыскы да бар ичинде, жакшылык да бар, кайрымдуулук да бар, өнүгүү да бар, өсүү да бар. Бардыгы мына ушул календар бир барактын ичинде. Бүгүнкү күндүн бүт бардыгы бар. Күндү көрөсүң, айды көрөсүң, түндү көрөсүң, куштарды көрөсүң, дарактарды көрөсүң, тамактын даамын, балдарыңды жыттайсың, ата-энең менен жолугушасың, досторуң, курбуларың, койчу бүгүнкү 24 сааттык ушу бир барак болгон календардын ичинде толук кандуу бир жашоо бар, бир күндүк. Эмне гана жок. Ошондуктан эртең менен көзүңдү ачканда ушул дуаны айтасың да болду, жашоо башталды. Турдуң, даратын алдың, намазың окудуң, дуа кылдың, таспих тарттың, андан ары жашоо башталды, китеп окудуң, Куран окудуң, анан жумушка кеттиң, нанышта кылдың, койчу. Түштө досторуң менен жолугуштуң, кечинде үй бүлөңө келдиң, бир туугандарың, ушунун бардыгы бир керемет жашоо.
ушунун бардык бир мааниси бар жашоо. Ошо Аллах субханаху ва таала мен сени жараттым, эми ушул сен муногу жашоодо бактылуу болуп жаша. Мына сага мүмкүнчүлүк деп бир баракты күндө жыртып берип атат. Жана эң өкүнүчтүүсү бул барак эртеси берилбейт. Башка барак берилет. Бүгүнкү мына сыйрылган барак бүттү ушуну менен. Кечинде бул бүттү. Бүт жашап койдук бул баракты. Кайра ушул баракты алып эртең бербейт. Бул барак болду, бүттү. Бирок эртең башка барак чыртылат. Шырк башка барак чыртылат. Күндө жаңы барак. Жыл сайын жашыңды өтө берет, барактын мазмуну да өзгөрө берет, рахаттары да башка, мүдөлөрү да башка коюшуң керек. Ай сайын, жыл сайын улгайып, көз карашың, дүйнөнүн көрүшүң, дүйнөнүн сага болгон таасири, элдердин сен жөнүндөгү ою, сенин коомго бере турган койчу, жашың өткөн сайын, календарың азайган сайын, жашооңдун маңызы, мааниси пайда боло баштады. Орыстарда bir söz var, у каждого возраста есть свои прелести дейт. Ар бир курактын өзүнө жараша рахаты бар дейт. Ар бир күндүн ушундай бир өлчөмсүз, ченемсиз рахаттары бар. Ар бир күндүн. Кечеги берилген календар бүгүнкү календарга окшобойт. Бирок биз мына ушул календарга болгон мамилебиз өтө кызык. Ар башка календар күндө ар башка барак берилет. Күндө ар башка мүмкүнчүлүк берилет. Күндө ар башка ырысты, күндө ар башка байланыш. Күндө ар башка күн, ар башка ай, ар башка саат. Күндө ар башка, мүнөт сайын ар башка, кечекиге окшойт. Денебиз да бүгүн башка. Бир канча миллион клетка өлгөн, бир канча органдар башкача иштей баштады, кой, дене да башкача. Бүт өзгөрүлгөн. Кашай биз гана өзгөргөн жокпуз. Ой жүгүртү өзгөргөн жок. Мына ушул проблема. Мен ушуну айткым келет. Күндө ар башка мүмкүнчүлүктөр, жаңы ачылыштар, күн сайын жаңы барак берилет, бирок кашай биздин ага болгон мамилебиз өзгөрбөйт. Сенек катып калган күндө эртең менен турасың, бир жыл мурдакы эле адатың, бир жыл мурдакы эле сөзүң, 5 жыл мурдакы баскан турганың эч нерсе өзгөргөн эмес. Бир адамдарга бир аламга мен да берейин, мени да адамдар күндө жаңы кылып ачсын, менден да бир жаңы мүмкүнчүлүктөр андай ой жок. Кээ бир адамдар бар, мына ушу күндө берилип аткан календардан чарчагандар бар, кантип күндө өткөрөрүн билбейт. Кечкирбей койду күн деп кайгырат да. Мыногу саатта бериле турган рахат, мыногу мүнөттө бериле турган рахат. Мындан чарчагандар бар. Эмнеге рахатка болгон мамилеси, Аллахынын берип аткан рахатына болгон мамилесин түшүнгөн жок өздөрүнүн. Аны да билбейт. Мыногу аябай өкүнүчтүү. Мыногу күн эмнеге берилет? Затында мен ушуну түшүнүм. Аллах өзүнүн пенделерине бактылуулук үчүн берет экен. Мен сен бактылуу жаша мына жашоодо. Жок. Ал мына ушул баракты алды, жана бактысыз жашайт. Ооруйт, өзүнүн туура эмес тамактанганынан ооруйт. Туура эмес мамилесинен стресс, жашоосун туура эмес уюштургандыктан проблемалар. Албетте, пенде болгондон кийин муктаждык бар, проблемалар болушу керек. Жана бул проблемаларды сыноо деп билбейт да. Бактылуулукту да сыноо деп билбейт. Сыноо мен ушул баракты кандай жашайм деген сыноо бар. Бунун ичинде ар түрдүү кырдаалдар, ар түрдүү кубулуштар, ар түрдүү байланыштар, жакшысы да, жаманы да. Койчу ушунун баардыгы ушул бир күндө бизге сыноого берилди, кандай жашайсың. Мына ушунун кашайып түшүнбөй, өткөрбөй атабыз. Жана мен образды айтам, бир сөз менен, менин сөзүмдү эгер бир көргөндө түшүнбөсө, адамдар кайра көрсө болот. Бул менин оюм эмес, мен пайгамбар эмесмин, астагфирулла, мага асмандан түшө калган жок. Мен да бир жактан укканмын, мен да ушундан таасирленгем, мен да ушун менен көпкө алып урушуп, өзүмдүн бүгүн берилген күндү ушуну бир жашайын деп үйрөнүп аткан адаммын. Кыргыздан айлансалар сөзү аябай укмуш, жашоо. Кыргыз грамматикасында этиш деген түшүнүк бар. Кыймыл аракетти белгилеген сөз. Жашоо, аракет, кыймыл. Тилекке каршы мына ушу жашоосу жок адамдар болот экен. Айтайлык, бир 18-20 жашка чейин жашаган, анан ушул жерден өлгөн ушул жерден. Андан ары 60 жыл, сачымы 20 жашында өлгөн болсо, 60 жыл
басып жүргөн өлүк болгон. Труп, живой. Бул адамдан эч нерсе чыккан эмес. 60 жыл живой труп. Мына көрүнбөйт да, каякта жүрөт. Былтыр өлүп калган. Өлүп калды эле, артык айыл болсун. Бүттү. Билбейсиң да өлүп калганын. Эмнеге бул ушу бойдон жок болгон адам. Живой труп. Же бир жакшылыгы жок, же бир жамандыгы жок, же бир пайдасы, балким зыяны бардыр. Мен ушуну байкадым, адамдар эгерде коомго, өлкөсүнө, айлана чөйрөсүнө, үй бүлөсүнө, ааламга пайдасын келтирбесе, демек зыянын келтирет экен. Пайдасын келтирбесе, демек зыянын келтирет экен. Анан ушул ажалы жетти, ушул жерде көз жумду, анан адамдар апарып аны көмүп койду экен. Мен ушуну түшүндүм. 60 жыл өлүк болуп жашайт. Мен айтам, эмне үчүн 80 жыл жашап, анан көз жумуп бир күндө көмүлсө болбойбу? Эмне үчүн эрте өлүп атат адамдар? Эмне үчүн эрте өлөт? Мына ушул нерселерге суроом. Эмне үчүн ал адамдан пайда жок? Себеби ал уйкуда. Уйкуда адамдын жашоосу өлүмдөн айырмасы жок. Бизде ошон үчүн уйку өлүмдүн сиңдиси дейт. Жана дуада ошол мени уйкудан деген сөз, мени өлүмдөн кайра тургуздуң дегени, мени уйкудан кайра ойготтуң деген сөз. Ар бир күн берилип атат. Уйкудагы адамга мына күндүн баркы жок. Бүгүнкү күн, кечеки күн. Кантип ойгоном дегендер бар. Кантип өнүгөм дегендер бар. Кантип өзгөрөм дегендер бар. Жолу көп. Биз да ойгонгонбуз бир кезде, биз да өнүгүүнүн үстүндө иштеп атабыз. Ушул алып урушуп, ушул бүгүнкү берилген күндү пайдалуу сарптап алалы. Ушул күндү өзүбүзгө бир пайда менен өткөрөлү деп жандалбастайбыз. Мына ушул өзү жашоо экен. Ушул тирилик экен. Тиричилик деген ушул тирүүлүк. Тирүү адамдын жашоосу экен. Ошондон мен суранам, туугандар. Муногу мен чийген сүрөттү бир жакшылап караңыздар, жана муну календар жөнүндө унутпаңыздар. Бүгүнкү күн канимет. Канимет дегени араб тилинен алганда байлык. Бүгүнкү күн Аллахтын берген бир байлыгы. Анда бардыңыздарга бүгүнкү күнүңүздөр чыныгы байлыктай. Ушул күнү сиздерге бактылуулук алып келсин да, акыретте да бактылуулук насип болсун деп дуа кылам. Рахмат силерге.